Мамлекет башчы кол койгон документке ылайык, Ички иштер министрлиги жол кыймылыгы коопсуздугун камсыз кылуу чөйрөсүндөгү жооптуу мамлекеттик орган болуп аныкталып, анын карамагына бир катар мекемелер өткөрүлүп берилген. Анын катарында «Унаа» мамлекеттик мекемеси да өтүп, автомектептерге болгон талап күчөтүлгөн. Кара Суу шаарындагы «Автолидер» автомектеби да талапка жооп берет жана коррупциядан алыс. Коррупция бардыгы ошол деп айтат. Жок, биз милдетибиз только окутуп коюш. Биз даярдайбыз, ошо профессионалдык деңгээлге жеткирет, а экзамендерди МВД алат, ошолор удостоверение ошолор берет. Бизде келбей калгандар бул кем эле учурайт, андай нерсе жок. Биз дагы ушу МВДга өткөндөн бери аларды биз постоянно контроль кылат. Азыр компьютерный система болуп калган, камералар бар, ошондуктан биз дагы даярдан, ошого стараемся, чтобы ошо деңгээлге чыгышка. Бизде дагы ошондой эле өкмөттү требованиясы болгондон ошондой кылып атабыз. Азыр ар бир классыбызда бар камералар, машиналарыбызда бар, автоплощадкаларыбызда бар камераларыбыз. Биз ошону колдоп, ошо системада иштеп атабыз. «Автолидер» мектеби 2012-жылы ачылган. 10 жылдыгын белгилеген окуу жай жылына 200гө чукул айдоочулар даярдайт. Быйылкы жылдын эсебинен «Автолидер» өз алдынча автодром ачууга жетишти. Автодромубузда баардык сегиз упражнениялар баардыгы камтылган. Неме, эстакадабыз бар, темир жолдорубуз бар, железнодорожный переезд, габаритный туннелдерибиз бар, заезд бокс бар задом, ошол баардык нерселер камтылган. Эми основной бизге келген окуучулардын баардыгы ошо ордунан жылганды үйрөнгөндү каалайт баардыгы. Ошоңо мынягын 12%, ал жагын 8% кылып бергенбиз окуучуларга жеңилдик кылып. Трогание с места деп коет, ошону сцепление менен газды туура коюп бергенди үйрөнүшөт. Железнодорожный переездге келгенде кантип темир жолдон өткөндү үйрөнүшөт. Габаритный туннелге келгенде машинанын габаритин чувствовать эткенди үйрөтөбүз. Ошол өзгөчөлүктөрү. Баардык транспорт каражаттарыбыз, немелерибиз камтылган: грузовой, ошол эле автобустарыбыз, сидельный тягач, прицептерибиз бар. Ошолор менен келип, окуучулар баардыгы келип окуганга аракет кылышат. «Автолидер» автомектеби сапатка өзгөчө көңүл бурат. Окутуучулар жана инструкторлору жогорку билимдүү, аларды жумушка алууда бир катар сынактардан өткөргөн. Эми азыр мынандай заманда конкуренция экен да, кайсы жерде жакшы окутса, ошол жерге балдар өзү эле тартылып, бизде окуган балдар ушул агай жакшы окутат, ошол мектептин условиясы жакшы деп, өзүбүзгө өзүбүз клиент деле ошодон келет экен. Жакшы билим берсең, ошол жерге балдар тартыла берет экен да. Ошонун аракетин кылып атабыз. Азырчы биздики сапатка өттүк. Эми мындай мурун качество болсо, азыр сапаттуу. Ушул автошколадан бүткөнмүн, анан эртең немеге, РЭОго барганда, унаага барганда, экзамен тапшырганда дагы өз күчтөрү менен өтсө, ол биздин берген билимибиздин натыйжасы болот. Биз сүйүнөбүз, канча балабыз өтүп кеткен болсочу. Ошого аракет кылып атабыз. Иштеген мугалимдерге кандай неме кылган? Эми биз договор менен эле айлыктарыбызды алып атабыз, как положено убагында берет, ошол иштеп атабыз. Мен өзү пенсионермин, ого кошумча эми өзү тажрыйбамды ошо жаштарга үйрөтөйүн деп иштеп атам. «Автолидер» автомектебинин техникалык базасы заман талабына ылайык өнүккөн. Курсанттар каалоосуна жараша унааларга отуруп үйрөнө алышат. Учурда окуп жаткан курсанттарга аталган окуу жайдын эмнеси жакканын бөлүшүп өтүштү. Мен өзүм жашаган жакта да автошкола бар, анан бул жака келип окуумдун себеби бул жерде жакшы окутат агайлар, жакшы түшүндүрүп, бир жумада 5 күн окуу, үй тапшырмаларын берип, ошол себептен келдим бул жака. Окуп бүтүрүүчү тааныштарым дагы көп болгон үчүн ошол себептен келдим бул жака. Техника, автомат, коробка, механика бөлүнөт анан, бирок экзаменге механика менен тапшырат экенбиз, а так үйрөткөнү на выбор. Мага да бул жерди, ушул жерде окуп кеткен кыздар сунуштаган болчу, бирок мага аябай жакты. Агайлар аябай жакшы окутат, баягы кандай десем, стажы аябай көп агайлар экен, аябай жакшы мамиле жасашат, эч кандай бир мындай орой мамиле жок, жакшы түшүндүрүшөт, үй тапшырмаларын берет. Ошондой эле сабак учурунда дагы ар бир сурообузга эч качан мындай зерикпестен, ар бир сурообузга жооп бергенге аракет кылышып, бирок аябай жакшы түшүндүрүшөт, баары жакты. Ошо бүт агайлардын сабактарына катышам, ошо мага жагат да. «Автолидер» автомектеби Кара Суу шаарындагы Ленин көчөсүндө жайгашкан. Байланыш үчүн номери: 556 930 930, 0706 930 930, 0776 930 930.